Программа Зулантау Зулмату телегөрүчүлөр, ал эми азыр биздин студиябызда өзгөчө кызыктуу маек башталды. Себеби дегенде, кече жакында болуп өткөн бир сонун бир кинотасма жаралды. Ооба. Дилбирим кинотасмасынын сорежиссёру Элдар Турдумамбетов бизге конокто. Кош келиңиз. Кутмандарыңыз менен. Кинону көрүп келдик, э? Ооба. Экөөбүздөн көрүппүз, э? Болгондо да кече гана, мурдагы күнү кече көрүп келдик. Кино аябай сонун тартылып тур. Кыйладык, кино менен жашадык. Анан өзгөчө баягы актёрлордун чеберчилигине дагы жакшы бир суктанып карадык дегендей. А дегенде эле сиздер баягы бул кинону тартып жатканда кантип баштап тартып калдыңыздар? Кантип сиз тандалып калдыңыз? Же сизди тандап алыштыбы? Же сиз аларды тандап алдыңызбы? Кандай болду? Ошол нерседен башлайынчы. Бул жакта продюсер менен мурунтан иштеп жүргөм. Мурунку киноларды ошол аркылуу бул киного катышып калдым. Ошо продюсер Паризат Жакыпбекова, ал Өзбекстанга кайрылып, анан ал жактан ошо жооп келип, ошондой иштер башталып калды. 2017 жылдардын башында эле ал кезде даже Ислам Каримовдун убагында болчу. Кайрылып башталган, андан кийин Ислам Каримов өтүп кетти, анан ошо Шавкат Мирзиёев ал запросту кабыл алып, өзбек фильмге буйрук берип, кыргыздар менен иштешкиле деп, анан ошондой башталып калды. Бул кинонун Өзбекстандагы режиссёру Сарбар Каримов, э? Кыргызстандагы сиз болдуңуз, анан ошо кинону тартып атып, өзбек кино кандай тартылат экен? Ал режиссёрдон эмелерди ала алдыңыз? Эми кино баягы белгилүү бир немелерден өтөт да, этаптардан. Биздикине окшош эле, просто аякта кичине система, кичине башкачараак, кандай мындай тартип жакшыраак десем болот. Анан дагы бир жакшы жери, өзбек фильм түз президентке баш ийеткен, ошон үчүн көз карандысыз экен, жакшы ээн эркин иштешет экен. Ошол жактарынан өзгөчөлүктөрү бар экен. Шеп айтты деп иштей беришет. Эч ким аларга мындай тоскоолдук жарата албайт экен түз президентке баш ийген. Кайсыл жерге барып съемка кылышпасын, баардыгы мамлекеттин атынан жең мамлекеттин атынан иштешет экен, ошон үчүн жеңилдиктер көп болот экен. Мисалы актерлорго дагы аларга киного чакырарда баягы буйрук эле берилет экен, келесиңер биздин киного катышасыңар деген. Келип катышып кетишет. Түшүнүктүү. Кинодогу негизги бир жерлери ушул баягы буугунун келиши, Ильястын жанына кайра кетиши, анан аны сүзүп алышы, ушундай бир учурлар бар экен да. Муну эмнеге бир салыштырып коштуңуздар? Муну ошо режиссёрдун Сарбар Каримовдун идеясы. Мага чынында ошо ушул кылгандыгы үчүн Сарбар Каримовду дагы көп кинодо жакшы жерлери бар, ошон үчүн аябай сыйлап калдым. Биздин жазуучуга Чыңгыз Төрөкулчуке бир урмат сыйын көргөзүп, ага отсылка катары кошкон бугуну. Ошонусу үчүн мындай Сарбар Каримовду мен мындай урматтап калдым. Сиз башынан аягына чейин жүрдүңүзбү? Өзбекстанда тартылган жерлерде же Кыргызстанда тартылган жерлерде гана жүрдүңүз? Мен башында ошо сценарийге, кичине немелерге катышып, талкууларга катышып аттым. Андан кийин кастинг жүргөндө бизде биякта актрисаларды тандап атканда биз башында ошо актрисаларды чогултуп неме кылып бердик, анан өздөрү келишти Өзбекстандан. Месталарды, локацияларды көргөнө келишти, ошол жактарынан жардам берип жүрдүк. Андан кийин кино съемкага Өзбекстанда мындай катышкан жокмун, барган жокмун Өзбекстанга. Бияка кино бүткөндө кинону бизге жиберишти, Өзбекстан вариантын. Анан биз бул Кыргызстанга биздин көрүүчүлөргө ылайыктап кээ бир жерлерди мынтип кыскарттык, салттык жерлери бар болчу. Кыскартылган жерлери дагы кирбей калган жерлер, э? Музыкаларын өзгөрттүк. Ошо бизге мисалы Ильяз Ныры эми бизге кандай бир гимн сыяктуу кирип калды да. Ошон үчүн бул кинонун ичинде сөзсүз болуш керек деп, анан ошо аягына койгонго неметтик чечим чыгарып, ошо Мирбек Атабековдун аткаруусунда башкача киного ылайыкташтырып, атайын ырдатып анан койдук. Демек өзбекче вариантында деле Мирбек Атабеков ырдайт? Жок, өзбекче варианттар ырдабайт. Ошо биз атайын кыргыз көрүүчүлөргө Ильяз Ныры бул делбиримде жок болсо болбой калат деп мындай сөзсүз кириш керек деп коштук да атайын. Ал эми актрисаларды тандоо боюнча бизден Элина Байгызы менен Мадина Талипбек катышкан экен. Кантип тандадыңыздар?
Эми бизде саналуу актрисалар барды чынын айтканда. Ошо биз ушуга туш келген, Аселдин образына туш келген бардык актрисаларды чакырдык. Театрлардан, мындай башка кино катышып жүргөн актрисалардан бардыгын чакырдык. Анан ошо арасынан Мадина Талипбекти тандап алышты Өзбекстандан. 2-3 кыз калган, анан аягында ошо чечим Мадина Талипбекке токтоду. Элина Бай кызын дагы негизи Аселге чакырганбыз. Бирок Элина Бай кызы өзү Кадичанын ролуна кызыкты. Ошон үчүн өзү кызыкты. Кадичанын ролу ага берилди. Кээ бир жерлеринде заманбап жерлерде кошулуптур э, баягы телефон менен сүйлөшүү, SMS жазып койгон телефондогу, ошол эле бир клубка барып бийлөө деген жерлер бар экен. Бул идеяны дагы атайын кошконсуздар э? Бул эми ошо негизинен бүгүнкү күнгө, бүгүн өткөрүүгө аракет кылынды. Анткени Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы ошол жазылган убагында эле калып калбашы керек да, заманга жараша өзгөрүп жаңы бир көз карашка, азыркы элдин, жаштардын көз карашына кириш керек деген ойдо азыркы күнгө которулду. Ошон үчүн баары жана телефондор менен сүйлөшүп бүгүнкү күндө болгон окуя катары берилди да. Бирок баягы биз баягы мурунку эски тасманы көрүп калганга байланыштуу көрүп жатсаң эле эмнеге чалсам албайсың, эмнеге SMS жазсам жөбөрбөйсүң деген жерлери бир аз мындай башкача көрүнөт экен да. Анан айтыңызчы, мисалы азыркы учурда мындай нерсе бар да, бышкан ашка сынчы көп деп калат го. Анан кино даярдалды, даярдалгандан кийин эмне деген сындар айтылды, эмне деген пикирлер айтылды, кандай сунуштар айтылды? Көбүнчө кино макталып эле атат, бирок эми кичине болуп атат. Анткени жанагы өкө Ильяз менен Асель үйлөнүп аткан жеринде Асель кыргыз көйнөк менен отурат, Ильяз өзбек салттык кийим менен отурбайбы, ошол жака аябай көп, көбүнчө ошол жака мындай неме болуп атат да, сын болуп атат. Бирок эмнеге калпак эмес деп э? Бирок баягы кыргыз өзбек болгон үчүн атайын ушундай кылынды да, то есть кыргызды кыргыз көйнөккө кийгизди, өзбекти өзбектин өзүнүн салттык кийимин кийгизип ошого байланыштуу ушундай болду. Бирок баягы эл көбүнчө түшүнбөй калатат, биз эле жалгыз эле тарткан, кыргыздар эле кыргызстан эле жалгыз тарткан кинодой көрүп кээ бирлер бул эмнеге өзбекти алып койдуңар, өзбектин кийимин кийинтип койдуңар деген сыяктуу сын пикир болуп атат. Бирок негизинен сын пикир болгон жок, көбүнө жагып атат тасма, рахмат айтып атышат, ыйлап чыктык деп баары тең. Же мени кубанткан нерсе, мисалы көбүнчөсү баягы бизде кыргыз кинолор тартылгандан кийин шаарыбыздын кайсы бир кинотеатрларында баягы кичинекей залдарында коюлуп калат го, баягы кичинекей. Кечээ күнү атайын барып баягы чоң залда көргөнгө аракет кылдык эле. Чындыгында чоң залда коюлуп, анан киного башталганга чейин аз эле киши отурду эле, кино бүткөндөн карасак чыгып эле атат, чыгып эле атат. Демек киного талап аябай жакшы болуп атат да. Ооба, сиздин аракетиңиз элдерге жагып атат. Алгач бул Өзбекстанда көрсөтүлүүдө э? Ооба, 16 ноябрда эле болгон аларга ачылышы. Анан биз ушу Чыңгыз Төрөкуловдун туулган күнүнө жакындатканга аракет кылдык. Ошон үчүн 6 декабрга койдук. Түшүнүктүү. Сиздер бул учурга чейин дагы Кокуй кошуна деген кинону тартып жүргөнсүз э? Алдыда дагы бир тарыхый ушундай бир кинолор тартайын деген пландарды койдуңузбу? Эми тарыхый кино тартыш кыйын да, ошон үчүн негизи план да бар. Менин оюмча ар бир режиссер бир өзүнүн эли жөнүндө бир тарыхый кинону көрүп тартып элге көргөзүп кетишин кааласа керек. Мен деле андай ойлорум бар негизинен. Бирок азырынча баягы каражат жагынан, балким тажрыйба жагынан ага деңгээлибиз жете элек деп ойлойм. А дел бирим мисалы каражат жагы Өзбекстанда кандай? Каражат жагы эки тараптан болду. Эки тараптан болду. Өзбекстан тараптан, Кыргызстан тараптан эки жактан тең болду. Ошондо жарым 50-50 болду же ал жак көбүрөөк болду? Жок, Өзбекстан тарап көбүрөөк болду, Кыргызстан тарап мамлекет тараптан дагы болду. Анан бирок көбүнчө бөлүгүн ошо дан продюсерлик бөлүмү неме кылды, центри. Паризат Жакыпбекованыкы ошо дан продюсерский центр ошол жак каржылады. Кыргыз актерлордун бияка Кыргызстанда болгон съемкага кыргыз жумушчулардын акчалары ошол жактан, Кыргызстан тараптан кетти. Өзбекстан тарап бүт өзү жагын өздөрү кылды.
Түшүнүктө, сизге ырашылык билдирелим. Делбирим жакшы деп айта алайбы? Ооба, жакшы. Бардыгына жооп бере албайбыз. Ооба, келгиле дейли, чакырып кетели, көрүңүздөр. Анан албетте көрүү эле тим болбостон жанагы Чыңгыз Төрөкуловичтин жаратып кеткен чыгармасын дагы бир балким кайрабай ар бир чыгармасын окуган сайын башкача бир маанилер келе берет го, мындай жакшы, жагымдуу жаңы бир идеяларды ала бересиздер. Ошондуктан барып көрүңүздөр. Андан кийин, анан көргөнүңүздөрдөн кийин жакшы пикирлериңиздерди айтыңыздар. Баягы кылып келсең эле кыйын болуп калат, бирок кылгандан кийин баягы кээ бирлер оңой көрүп калат. Албетте ар бир нерсенин кыйынчылыгы бар, бирок ошентсе дагы кинону жараткандарга терең ырашчылык билдирип, сиз менен дагы коштошобуз. Сизге ырашчылык билдирели. Бүгүн бизде конокто Делбирим кинотасмасынын сооружесёру Элдар Турдуманбетов болду. Ырашчылык билдирип, биз Таңманай программасын улантабыз.